Бүгүн 25 январда Чүй облусунун Москва райондук сотунда вице-премьер-министр Темир Жумакадыров, анын жардамчысы жана айдоочусу каза болгон жол кырсыгы боюнча соттук отурум өттү. КамАЗдын айдоочусу 25 жаштагы Таалайбек уулу Автандил бул кырсыкка күнөөлүү деп айыпталууда. Ал мамлекетке келтирилген 2 127 000 сом чыгымды төлөй албай турганын айтты. Айдоочу күнөөнү мойнуна алды. Кийинки соттук отурум 30 январга белгиленди. Эскерте кетсек, 2017 жылдын 7 октябрь күнү Бишкек Каравалта унаа жолунун Сокулук районуна караштуу бөлүгүндө КамАЗ Toyota Prado унаасын сүзүп, 15 метрге чейин сүрүп кеткен. Натыйжада Toyota Prado унаасынын ичиндеги Темир Жумакадыров, анын жардамчысы жана айдоочусу каза болгон.